Бүгүн Art of Making көрсөтүүсүндө биз сиздерге чий деген эмне, андан кантип үй жасалгаларын жасашат. Электрондук китептер кантип даярдалат? Кыргыздардын музыкалык аспабы комуз кандай жасалары тууралуу айтып беребиз. Үй жасалгалары көзгө көркөм көрүнүп, үй ичин жайлуу кылып коёт. Ал эми алар табигый материалдардан жасалса, бул адамга жагымдуу таасир тийгизет. Чий Орто Азия элдери күнүмдүк тиричилигинде кеңири колдонуп келген табигый материалдардын бири. Далада өсөтүн чийлер. Чий бышкан кезде ал түзөлүп кооз болуп калат. Ошондо аны үзүп келишет. Чийди сатып албастан өз алдынча эле чогултуп келсе болот. Чий бул көп жылдык өсүмдүк, аны талаа камышы деп да аташат. Негизинен ал сууга жакын жерде өсөт. Чий кулжа теке айларында гүлдөп бүрдөйт. Анын сабагы 50-220 сантиметрге чейин жетет. Чий кышында жылуулукту кармап, жайында шамал менен чаңдан коргойт. Изилдөөчүлөрдүн пикиринде чий согуу көчмөндөргө 15-чи кылымдарда эле белгилүү болгон. Чий согуу өнөрү муундан муунга өтүп, биздин күнгө чейин жеткен. Бүгүн биз сиздер менен бул өнөрдүн сырларын бөлүшмөкчүбүз. Ишке киришер алдында чевер керектелүүчү материалдарды чогултуп алат. Чийди таң эрте шүүдүрүм кургай электе чогултуу керек. Же болбосо жаандан кийин жер ным кезинде чогулткан оң. Жайылган чий кабыгынан тазаланып, көлөкө жерде кургатылат. Кээ бир сабактар ичке, айрымдары жуун келет. Буларды бөлүштүрүп ылгап алуу керек. Ичкелери чымдуу чий деп аталат. Сабактардын узундугу менен калыңдыгы бирдей болушу керек. Андан кийин жебе сымал тегиз чийдин сабактарына түркүн түстүү жүн жиптер оролот. Түстү тандоодо эч кандай чектөө жок. Бул чевердин табити менен ой чабытына жараша.
Жипти жакшылап тартып туруп, ар кандай түстөрдү аралаштырса, мисалы сарыга кызылды кошсо, сыя түс чыгып абдан кооз болот. Чевер түркүн түстүү жүн жиптерди колдонууда. Буларды атайын дүкөндөрдөн табууга болот. Мурда болсо чеверлерде мындай мүмкүнчүлүк болгон эмес. Мен өзүм көргөм, ажелер далада казан. Мен муну бала кезимден көрүп чоңойгом. Чоң энелерибиз казанга суу толтуруп алышып, ага жүн, боёк, туз кошуп кайнатышар эле. Ошентип жүндү боёп алышып, анан ала кийиз жасашар эле. Бұрынғы заманда шиді сабын мен ораған екенде жүн. Илгери чий таза болуп, жүнгө курт түшпөсү үчүн самын кошуп согуш чекен. Ал жабыштыруучу желим катары дагы кызмат кылган. Жабысып калат, жаксы, катып калат. Клей, ПВА колдонам казыркы заманда. Азыр болсо биз ПВА клейин колдонобуз. Бул деле жакшы кармап, көп жылга чейин жетет. Чийди согуу үчүн үстүнүн таяк менен бириктирилип, эки устунда турган жабдык керек. Агаш болмаса бир тактайды эки столдун арасына коюп коюп, элип алып. Мындай устундар жок болсо, эки үстөлдүн ортосуна такканы коюп, ошого илсе болот. Илгери шырык колдонулган. Аны таяк менен тиреп алып согушкан. Ал эми түбүн таштар менен бекитишкен. Жаңагы тас түшүп калмашын мыктылап орап, жигип тиккен экен. Устунга учунда кайырмагы бар бир нече жип илинет. Ал эми чевер негизги ишке киришет. Жипке туурасынан чийдин сабагын коюп, ал эми жип оролгон кайырмактарды улам ары бери өткөрүп, чийди бири-бирине бириктиребиз. Жиптерди сабактардын ортосунан айландырып бириктиргенде чыныгы сүрөт чыга келет. Мында ар кандай ыкманы колдонсо болот. Азыр мен жыгач чыбыктар менен жүн шууруларды колдонуп заманбап түрүн жасап жатам. Бул өнөр көп эмгекти талап кылат. Иштин жүрүшүндө көз жоосун алган абдан кооз искусство буюмдары жаралат. Бул адамга жакшы энергия берип, ден соолукка пайдалуу келет. Адам кол манжалары менен көп иштесе, мээси жакшы өрчүйт дешет эмеспи? Жакшы жумуш деп кетет дейт. Комуз бул кыргыздардын үч кылдуу тулкусу сүйрү келип моюну бар музыкалык аспабы. Бул аспапты горизонталдуу абалда кармап олтуруп чертишет. Комуз коштолгон элдик ырларда элдин башынан өткөн урунттуу учурлар менен күнүмдүк турмушу жана каада салты чагылдырылган.
Мирбек Манапбаев 30 жылдан бери комузду өз колу менен жасап келген чөйөр уста. Бүгүн анын устаканасында иш кызуу жүрүп жаткан чагы. Мирбек кезектеги аспапты жасап жаткан экен. Ал бизге комуздун кантип жасалышын көрсөтүп берүүгө макул болду. Биз чыгашты ушинтип кургатып алабыз. Чыгашты кургап атканда ийилет. Өзүнүн формасын алат. Анан ошон үчүн азыр биз түстөп алдык. Баарын түстөп алып, анан эметтик, түшүрдүк мына. Мындай формабыз бар. Формабызды коюп, аягы чыгып кетет экен деп эсептеп туруп, анан чийип, анан комуз башталат да мына ушунда. Бул комуздун сырты болот да. Устанын колуна түшкөнгө чейин жыгач жакшылап кургатылат. Ашыкча нымдан арылуу үчүн жыгачка 3 жылдан ашык убакыт керек. Мирбектин айтымында комуздун туура добуш чыгарышы мына ушуга көз каранды. Комуз жасоо үчүн негизинен эмен, өрүк жана арча дарактары колдонулат. Устанын айтымында ар бир аспап жеке мамилени талап кылат жана анын көлөмү музыканттын дене түзүлүшүнө жараша болот. Эгер комузчунун колунун билеги жоон болсо, комуз дагы ошого жараша жасалышы керек. Антпесе аспапта ойноо кыйынчылык туудурат. Мисалы үчүн, кичирээк кылып жасап койсоң, чоң манжалылар черте албай калат. Фальш болуп калат, баса албай калат. Багы истеген жеринен таппай калат да ноталарды. А ошого чактап жасап берсең, алар оңой табат дагы, анан комузчулар айтып коет, элпек комуз болуптур деп. Бул 90 сантиметрге барат. Үлгүгө карап уста жыгачтын ашыкчасын кесип таштады. Ортодо тешикче пайда болду. Бул ичи жылмакай болуш керек, комуздун ичи. Түз текши болуш керек. Текшилеп атабыз. Мындай кылып. Мисалы үчүн ар бир кыймылыбыз үнгө таасир берет. Мисалы үчүн комузга устанын мээрими түшмөйүнчө комуз болбойт. Биз ошол канчалык мээрибизди түшүрүп жасасак, комуз ошончолук үндүү болот. Жыгач тандабайт үндүүсүндүнү. Устанын колунан кандай чыкса, илүө жыгачтан үн чыгат. Комуздун ички бети тегиз жылмакай болушу керек. Азыр биз аны минтип жылмалап чыгабыз. Учурда уста аспаптын ички бетин тегиздеп жылмалоодо. Мындан кийин ал комуздун мойнуна киришти. Андан соң капкагын жабуу керек болот. Дагы бир маанилүү жагдай даяр болгон комузга атайын май сыйпалат. Майдан кийин жугачтын бети кочкул тартып өңүнө чыга келет. Комуз дээрлик даяр болуп калды. Эми кулактарын тагып, кылдарын тартуу зарыл. Азыр биз кыл тагып атабыз комузга. Жибек жибинен азыр көбүнчө ушул жибек жипке болуп калдык. Баягы лесканы такпай калдык. Бул жибек жиптин дагы бир эмеси бар. Бул үндү көтөрөт. Үндү баягы үнгө үн кошуп берет да. Эми, конечно, таза жибек жип болсо.
Ар бир кыл кылдаттык менен катуу тартылышы керек. Морда бул колго жасалган. Бүгүн болсо муну атайын жабдыктын жардамы менен аткарышат. Бул ишти жеңилдетет жана тез дагы болот. Назыр токтогул формасында кубуз бүттү. Назыр мына черте берсе болот. Үйүмүз да сонун болду. Мына комуз дагы даяр болду. Бул комуздун үлгүсү токтогулдун комузу деп аталат. Ал таза жана бийик үн чыгарганы менен өзгөчөлөнүп турат. Бул чыныгы комуз. Ар бирибиз китеп менен бала кезибизден таанышып, жомогугуп, китеп бетиндеги кооз сүрөттөрдү карап чоңоёбуз. Бирок китеп кантип жараларын көпчүлүк ойлоно бербейт. Басма жабдыктар пайда болгонго чейин адамдар таштардын бетине пипирус, чопо, булгаарга жазышып, жүрөк менен жыгачтан китептерди жасап келишкен. Узак жол басып өтүп, кадимки кагаз китеп өзүнүн сыйкырын жоготкон жок. Азыркы күндө электрондук сыялардын доорунда дагы китептер санарип түргө өтүү менен акыл булагы болуп келет. Эгерде сиз интернеттин туруктуу колдонуучусу болсоңуз, бүгүнкү күндө бардык маалыматтар анын ичинде китептер дагы санариптик түргө сакталаарын жакшы түшүнөсүздөр. Мындай калыпта басма түрүндө жок китептер дагы жеткиликтүү болот. Электрондук китептерди даярдоо үчүн ондогон тажрыйбалуу кесипкөй адистер зарыл. Азыр биз Алматы шаарындагы китеп басмаканаларынын биринде турабыз. Бул жерден бизге электрондук китептер кантип пайда болоорун айтып беришет. Сначала формируется авторский коллектив. Авторский коллектив состоит из учёных. Алгач автордук жамаат түзүлөт. Ага окумуштуулар, мугалимдер жана методисттер кирет. Окуу куралынын текстик бөлүгү түзүлүп, анан ал басылмага берилет. Формируется текстовая часть учебника. И передается в издательство. Бардыгы автор кол жазмасын алып келгенден башталат. Бир нече ондогон мегабайт маалыматтардан болочок китептин виртуалдуу жүрөгү сого баштайт. Аны жаратууда ишке биринчи редактор киришет. Ал алдын ала талдоо жүргүзүп, жактырса анан китеп басылмага алынат. Музыка.
Андан кийин ишке катааларын текшерүүчүлөр киришет. Алар тексттеги грамматикалык жана маанилик жактан катааларды оңдоп, текстти стилистик бириктирүүгө алып келишет. Үчүнчү баскычта беттөө ишке ашырылат. Мында беттерге катар сандар коюлуп, четиндеги талаалары тегизделип, тамганын көлөмү тандалып, беттерине сүрөттөрү коюлуп же өң берилет. Беттегичтин иши китептин окурманга болушунча ыңгайлуу кылуу. Албетте, мультимедиалык китеп, салттуу кагаз китептин эстетикасын өзүнө камтыган уникалдуу формат болуп саналат. Бирок электрондук китептин мүмкүнчүлүктөрү андан дагы кеңири. Мында текст менен сүрөттөрдөн тышкары аудио жана видео файлдарды, фотоальбомдорду теркеп, ички же сырткы гипершилтемелерди, 3D анимацияны кошуп, каалаган фонуңду тандоого болот. Беттөө даяр болгондон кийин дизайнер болочоктогу китептин сыртын кураштырат. Ал китептеги болгон маалыматты толук чагылдырып турушу керек. Эгер дизайнердин алдында мектеп окуучулары үчүн китеп куралы турса, ал муну өзүнчө анимациялык бөлүктөрдөн, графикалык сүрөттөрдөн, таблица же математикалык формулаларды кошуп жасайт. Электронная версия, она позволяет показать больше информации. Электрондук үлгү кагаз китепке караганда көбүрөөк маалыматтарды чагылдырууга мүмкүндүк берет. Кагаз китепте өзүңүздөр билгендей, анын көлөмү жагынан, беттеринин саны жагынан чектөөлөр бар. Бул жерде биз балдарга маалыматты графика түрүндө берүүгө аракет кылуудабыз. Мисалы, 9-чу класстын информатика китебин алсак, массивтер эмнеден турат? Мында мугалим окуп гана тим болбостон, мисал катары балдарга бир өлчөмдүк массивти кантип түзүүгө болоорун көрсөтүп берет. Кадр начитывает и показывает наглядно, как можно построить одномерный массив. Электрондук китептин бирдиктүү мукабага чогулган объектлери макет, интерактивдүү галерея түрүндө жасалгаланып, андан соң акыркы үлгүсүн бекитүү үчүн басылманын жетекчисине жөнөтүлөт. Мына ушундай жолду басып өткөн соң китеп басмага даяр болот. Бүгүнкү күндө электрондук китептер REM архитектурасынын энергия майнаптуу процессорлорунда кураштырылат. Бул категория үчүн смартфон, планшет жана уюлдук интернет жабдыктарына ылайыкталган жабдыктар пайдаланылат. Кызыгы, бир санариптик жабдыкта жүздөгөн, миңдеген электрондук китептерди сактоого болот. Өз уагында Александр Блок китеп бул адам баласы колдоно билсе улуу нерсе деп жазган. Сиз басма сыя жыттанган салттуу кагаз китепти баалайсызбы? Же электрондук китептерди көбүрөөк окуйсузбу? Мааниге эмес. Эң башкысы, китеп окуудан жагымдуу эмоцияларды алып, сыйкырдуу дүйнөгө чуңкусаңыз, китептин максаты толук ишке ашкан болот.